Өткөн жумада тогуз чоң карызды алып бердим. Бүгүн 31-январь 2026-жыл. Бир карызды видеом чыккандан 10 мүнөттөн кийин берди. Мына далилдери, WhatsApp'тан акча кожоюндардын айтылганын угасыңар. Ал жерде миллиондор, бир жыл качып жүргөндөр, 10 миңдеген долларлар. Мына далилдери, WhatsApp'тан акча кожоюндардын айтып атканын угасыңар. Демек, кимде ким акчаларын ала тийип, сарсанаа жеп жүрсө, түнү уйкусу бузулса, мага кайрылгыла, мен силерди врач сыяктуу айыктырам. WhatsApp'ым 509 38 37 36. Тез, эффективдүү, натыйжалуу алып берем. Мага кайрылгыла. Ал эми өткөн жумада тогуз чоң карызды алып бергендин далили мына, WhatsApp'тан акча кожоюндан айтып аткан. Окула, мен окула, окула. А видеом чыкканына 5-10 мүнөт боло элек жатып эффект бердиби? Ооба, акчамды берди. Срочно видеону өчүргүлөчү, срочно. 5 мүнөттө эле эффект берген турбайбы, 100 000 сомду берген турбайбы? Все, өчүрөм анда. Акчасын берген ал, бир жума жүрүппү, иш кылып, бир жуманын ичинде таап берген. Значит, менин видеом эффект берип, миллионуңду кайрып алыпсың да, көптөн бери ала албай жүргөн. Баарын таап бербесе да, иш кылып таап берди. Анысына да рахмат, мейли. А значит, менин видеомо эффект болуптур да, ыйлактап берем деп калыптыр да качып жүргөн бала. Ошо мамасы чыкты байланышка, мамасы чыгып, уулум үчүн акчасын өзүм төлөп берем, чыгарып койчу эле, уят болуп атам деп. Анан ошого чыгарсаңыз. Все, өчүрсөң өчүрөм да. Самое главное, эффект кылып берип турдум да. Москвада өзү турбасо, биякта энеси турбасо, дүрөп турдум да баарын видеом аркылуу. Булар вообще кудайдан коркпогон бир башкача адамдар экен да. Ошо топ болуптур да. Эмне, бул видеону өчүрүшүм керек белеми? Ооба, ошо Мырзалини өчүрүп сала бериңиз. Нурлан, саламатсыңбы? Нурлан, баягы аферистке Мирел жалынып жалбарып атат, 5 доллар берип, калганын мен таап берем деп жалынып жалбарып атат, өчүрүп кой деп. Саламатсыз, баласы. Значит, менин видеом менен эффект болуптур да. Тиги американка Мирелди мээге тепкен экен да. Берем деп жалдырап атат, ай сайын бөлүп берейин, банкрот болуп калгам, анткем мынткем деп жалдырап атат. Ассалам алейкум, Нурлан байке, кандайсыз? Нурлан байке, мындай болуп атат да, ушул айдын аягына чейин видеону өчүрүп, анан кийин если айдын аягында акчаны бербей турган болсо, кайра чыгарып бере алабызбы Ютубка? Азыр мага залогко машинесинин документин таштап кетет, если айдын аягына чейин. А көрдүңбү, менин видеом мээге тээптир, машинасын залогко таштайм деп калыптыр. Хорошо, өчүрүп турса, өчүрүп турам. Нурлан байке, сиздин бул чыгарганыңыз бизге эффект берди аябай катуу. Өчүрүп кой, өчүрүп кой деп кайра кайра эме кылып атышат. Азыр убактыңыз болсо, бир өчүрүп берип коюңузчу, Нурлан байке. Апамдын давлениясы бар эле, ушундай болуп атат, анан катуу ооруп атат, эмне болуп атат деп мага эме кылып кайра кайра чалып атышат. Азыр мага полный акчаны которуп берди, Нурлан байке. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. А көрдүңбү, көп жыл качып жүргөн эмени мен бир күндө алып бердим. Бир күндө эле эффект болгон турбайбы да. Өчүрүп коем, хорошо. Сатаров Бекдөөлөт менен Абдыкалил кызы Айгерим акчасын төлөдү, видеону өчүрүп саласызбы? А саламатсызбы, хорошо.